Кечирим сураганга даярсызбы же жоопкерчиликке тартканга? Жоопкерчиликке тартканга даярмын. Мен мыйзамсыз, фактысыз эч кандай нерсени жарыялабайм. Бирок факты көрсөтпөй атпайсызбы. Мен азыр фактыларды алып келген жокмун да. А эмне келдиңиз? Как? Эмне келдиңиз анда? Сиз Темирланга факты менен келем дегенсиз, сиз мага айткансыз, факт алып келем дегенсиз. Кана, эмне келдиңиз бияка анда? Фактылар менен. Жөн эле сүйлөгөнү. Темирлан, бул жерде мындай болуп атат да: бул эже менин артыман баягы жылдыз болоюн деген ою бар окшойт. Анткени билесиз, Эрулан Кокулов деген нерсе менен любой нерсени чыгарса, бул просмотр алат. Бул эжеке менин артыман жөн эле баягы жылдыз болуш. Бирок мунун арткы жагы да бар да. Азыр мен ушул жерде эфир менен пайдаланып айтып кетейин деген жерим бар. Ушул Замира айым боюнча, эгер азыркы маалда ушул жаман нерселерди аткарып атса силер боюнча же болбосо мындан мурун жаман нерселер, андай нерселер да чыкты, ошол себептен айтып атам мен. Эгер ушундай фактыларыңар неметип, Замира эже силердин жашооңорго кийлигишип, ушул менин жашоомо кийлигишип аткандай эле болуп атса, анда 990 900 014 биздин WhatsApp номерибиз. Круглосуточно, 24 саат бою камера менен келип, ушундай нерселер болсо, тартып кеткенге даярбыз.